5-nji kanalın tüz efirinde Şarlıktar programması kutmaddoo keşiñizler menen studiyada Gülzat Imanova. Bugün bizim studiyada konukto Borbor kalaabyzdyn Lenin rayonunun hakimi Ruslanbek Tagayev mırza kelip oturat. Biz bugün Ruslanbek mırza menen ошол Lenin rayonunun işmerdүүлүгү аткарып жаткан иштери жана жакынкы аралыкка пландары туурасында сөз кылмакчыбыз. Студиядагы байланыш номерлерди эскерте кетейин. 0312 5927 70 телефон чалуулар үчүн жана WhatsApp номерибиз 0709 92 1020. Эгерде бүгүнкү темабыз боюнча суроолоруңуздар бар болсо, биз түз эфирде Русланбек мырзага узатканга даярбыз. Руслан мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Студиябызга кош келипсиз. Эми биринчиден ушул Ленин райондук администрациясынын башчысы болуп келгениңизге дээрлик бир ай болуп калыптыр, 3 күндөн кийин бир ай болот экен, э? Анан ушул Ленин району, мен билишимче ушул Борбор калаадагы бирден бир мындай көйгөйлүү райондордун бири. Ушул убакыт аралыгында, кыска убакыт аралыгында сиз райондогу эң башкы көйгөйлөрдү өзүңүз үчүн аныктай алдыңызбы жана алардын чечүү жолдорун көрө алдыңызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана шаардыктар. Ленин районунан кыскача мен силерге маалымат берип кетсем, Бишкек шаарынын түштүк батыш бөлүгү тарапта жайгашкан 160 чарчы метрди оперативдүү башкарууну жүзөгө ашыруу үчүн жер-жерлерде муниципалдык аймактык башкаруунун 6 органы иштейт. Бирден баштап Бишкекке чейин, анан чоң арык мап болуп эмне кылат, жалпысынан 11 жаңы конуш бар биздин райондо. Аларды атап кетсек: Ак Өргө, Ак Ордо, Алатоо, Папеновка, Аларча, Орок, Арча Бешик, Киргизия, Чоң Арык, Ынтымак, Орто Сай. Ушулар биздин Ленинский районунун чоң-чоң жаңы конуштар. 11 жаңы конуштар биздин райондо жайгашкан. Бишкек шаардык статистика комитетинин маалыматы боюнча калктын жалпы саны 267 миң адамды түзөт. Көп кабаттуу үйлөр 684, жер үйлөр 37481, ушунун айланасында жер үйлөр катталган. Экономика боюнча кыскача да маалымат берип кетсем, Ленин районунун аймагында Кыргыз Республикасынын Бишкек шаардык мамлекеттик статистика башкармалыгынын маалыматы боюнча катталган юридикалык жактардын саны 18814. Алардын ичинен 17955 кичи, 244 орто жана 192 ири биримдик бар. 6 ири соода борборлору, 7 базарлар жана 23 чакан базарлар бар. Райондо 114 өнөр жай ишканалары жайгашкан жана Бишкек эркин экономикалык аймагында 321 субъект катталган. Мына кыскача сиздерге маалымат. Ушул иште эмнеден баштадыңыз? Эми биз ишти биринчи эми баягы бисмилла дегенде эле менин талабым ошо Ленин районуна келгенде эле элдер менен жолугушуу, элдерден көйгөйлөрдүн жер жерлеринде угуп, жер жерине барып көрүп, анан бизде дагы жанагы мэриянын жыйындарынан бошобой кыйналганымдан суббота воскресеньяга да жылдырдым. Жерлерге элдер менен жеринен барып көрүп, маселелерди жеринен чечкенге болгон салмабызды жумшап атабыз азыркы учурда. Туурабы, сиз мындай көптөгөн шаардыктар ушул шаардагы көйгөйлөрдү шаардык бийлик гана чечиш керек, ошолордун милдети деген пикирди кармап келишет эмеспи? Бирок мындай кеңешип кескен бармак оорубайт демекчи, алар менен биргеликте ушул көйгөйлөрдү чечүү алда канча оңой болсо керек, э? Бул эми мындай да, бизде элдин үмүтү бизди укпайт, биздин үнүбүз жетпейт, биздин жогору жака маалыматыбыз жетпейт деген сиңип калганда өзүнүн эмесине. Ошон үчүн биз канчалык, мен азыр барган жерде ошол жашоочуларда, Ленин районунда жашоочулар тургундары менен тыгыз байланышта болгон маселелер сиздер менен чогуу, сиздердин жардамыңыздар менен чечебиз деп ар бир жолуккан жерде айтып келатам. Аны Кудай буйруса биз мэрия менен биргеликте азыр эң жакшы талап коюп атат. Айбек Жанышбекович дагы жакшы талаптарды коюп атат. Анын дагы аракети абдан чоң. Өзүбүздүн ошол Бишкек шаарыбызга болгон салымыбызды кошойлу, болгон салымыбызды аракетти кылайлы, болушунча элге иштеп берейли, элдин жашоо турмушуна болгон салымыбызды кошойлу, ушу жакшырталы деген тарезде
жакшы пландар бар. Буйурса, эми Кудайым буйурса, насип кылса дагы алдыда убакыттар бар. Ошолорго жетишип, пат-пат ыкчам иштеп турсак бир результат болот деп ойлойм. Сиз ушул кызматка күз-кыш мезгилинде кызуу даярдык жүрүп жаткан маалда келген экенсиз. Анан ушул алкактада кандай азыркы учурда иш алып бардыңыздар? Айта кетсеңиз, анткени ошол эле көмүр маселеси, көп шаардыктар көмүрдүн баасынын кымбаттыгына жана узун кезекте турууга мажбурбуз деп нааразы болгондор көп болуп жатат. Ооба, азыр туура айтып атасыз. Азыр бир жуманын ичинде бат суук түшүп кеткенге ылайыктуу көмүрдүн баалары кескин жогорулап кеткен. Эми негизи бул баанын бир ордунда турбайт. Жакында арзандайт. Азыр 5000, 6000ге чейин чыгып кетип атса, буйурса мына жакын караларда биздин кара кечелерден көрүп атсаңыздар керек, соц сетилерде турган очередьте турган машиналар, ошолордон келген көмүрлөр болсо жетиштүү эле болуп калат. Кудай буйруса, баасы дагы арзандайт деп мен айта алам. Жакшы, рахмат. Биз болсо катарыбызга жаңы кошулган көрөрмандарыбызга эскерте кетсек, бүгүн биздин студияда конокто Бишкек шаарынын Ленин районунун акими Русланбек Тагаев мырза келип отурат. Студиядагы байланыш номерлерибиз 0312-5920-70 жана WhatsApp номерибиз 0709-92-10-20. Ошол WhatsApp номеруна келген суроо бар экен, ушуну окуп берсем. Саламатсыңарбы дейт. Аты жөнүм Абдрахманов Каниет. Суроом төмөндөгүдөй: ошол эле Ленин администрациясынын жанында Чүй проспектисинде жайгашкан подземный переходду качан оңдоо иштери болот? Ал жерден өтө албайсың, караңгы, антисанитария, свет жок. Өзүңүз айткандай бисмилла деп ошондон баштасаңар жакшы болот эле. Бир дагы аким буга чейин переходду жасаган эмес, дейт. Рахмат сурооңузга. Буйурса, мен сиздерге убада берем. Жакынкы биз тийиштүү органдар менен чогулуп карап, ошол жакын ошол туура айтып атат, ошол жерде бизде переход жок. Ошол жердеги подземный переходту мен деле өзүм деле өзү биздин администрациянын жанында эсептегенде таяр 400-500 метрли аралыкты түзөт да. Ошону ыңгайлуу кылып тазалап, ичин жарыктандырууларды коюп таза кармап берсек, ал жерге билбейм, эч ким өтпөгөндүктөн, ал жердин свети жок болгондуктанбы, бомуждар жашап баягында каралбай калып калган. А болбосо ошол жерге баягы биз жолдорду, өтүүлөрдү жанагындай немелерди куруп атышпайбы үстүдөн? А бизде даяр ошол жерде турат. Мен ушул берген суроосуна кошулам. Кудай буйруса, аны тазалап ошол жерди кудай буйруса жакын караларда болбосо да мына кийинки жылдары, мына келаткан жылдары буйурса ишке ашырабыз аны. Ушу көрөрманыбыз сөз кылып кеткен ушул тазалык маселеси боюнча, ушул сиз жетектеп жаткан ушул Ленин районунун тазалыгына мындай канчалык деңгээлде сиз өзүңүз ушул маани берип иш алып баран деп? Тазалык боюнча, тазалык бул аябай көйгөйлүү маселе, бирок тазалыкты биз мэриядан вице мэрден Айбек Жанышбекович өзү менен биз АБИС могул шаардын ичиндеги 4 райондо кыдырдык. Түнкү саат 4:30-5 чыгып кетип кыдырып, кайсыл жерлер өзүмүн ошол Ленин районунда айтсам, кыдырып кайсыл жерде мусорный бактар бар. Бизде мусорный бактарды кандай кылышкан? Мусорный бактарды баягы жүктөп кетип атканда в основном дөңгөлөктөрү талкаланып ошондой да маселе. Ошону анан кийин ордуна коюшпайт. Кайра эле баягы эме, биз эми катуу талап коюп атабыз, ордуна коюп жууп тазалап ошолорду таза кармагыла деп дөңгөлөктөрүн алмаштырды. Дөңгөлөктөрүн алмаштыртып азыр болушунча ошо тазалык анан жанагы жүктөп кетип атпайбы мусорду? Жүктөп кеткенден кийин ошол жерде калып калат чачыранды болуп, анан шамал учурат, анан баягындай сел саяктар келет, чукулайт, ыргы неме кылышат. Ошол жерди жүктөгөндөн кийин кайра шыпырып тазалап кетүүнү да биз талап койдук. Ошол жөнүндө биз аябай биринчи немебиз ошол болуп атат. Баягы жүктөп кеткенден кийин сөзсүз артыңыздар да кошумча киши аласыздарбы тазалыктардан? Биз суранганыбыз, биздин эме администрацияда да өкүлдөр бар тазалыктардан, аларга айтып атабыз, что жүктөп кеткенден кийин ошол жерде калып калган эмелерди калтырбай кайра тазалап кетсеңиздер и контейнерлерди өз ордуна койгула. Себеп дегенде мен баягы чыккан күнү эле мен таңга маал саат 5:00-де
6'larda turamdagı namaz okugan boyunca çıkıp ketем. Erте менен кыдырып саат 9'da азыр саат 9:10'ga чейин 11'ге чейин иштеп атам. Өзү саат 6'ga чейин де жумуштун эмеси. Мен калып кагаз жумуштарым аябай көп. Бул суроолор көп. Ар бирин карайсың. Баягы эми адамдар бир нерсе менен үмүт кылып келет да. Келип ушул чечилип калса экен, ушул канча жылдан бери чуркайбыз, ушул чечилип калса экен деген вопростор, көйгөйлөр келет. Ошолорун карап, зерикпей отуруп, ошолорго жооп, тийиштүү жоопторду берип, чече турган нерселерди бат чечилгенге тапшырма берип, ошондой иштерди, чараларды алып барып атабыз. Анан тазалык боюнча буюрса контейнерлер өз-өз ордуна коюлуп атат. Буну дагы күчөтөбүз, буюрса ал боюнча эле кылтырбай күчөтүп, тазалыкты биз карашыбыз керек. Шаарыбыз биздин жүзүбүз. Мен ошону айтып келем, ушул иштеген органда кошуп иштеп аткан ушул тазалык органдарына, балдарына айтам, постоянно айтам, биздин жүзүбүз. Канчалык ушул тазалык эле маселе, ушулда да жашылдандыруу, тазалык, ушуларды эле карасак шаарыбыз көркүнө келет, бат эле өзү негизичи. Эми буюрса чогуу чара ишара алып барып атабыз буюрса эми. Мына ушул антисанитария десе эле ушул Ленин районунун эң чоң көйгөйү, ушул көйгөйүнө бир көк талкандай тийген Ош базары дароо эске келет да. Анан бул базардагы мыйзамсыз жайма базар кылып алып, соода сатып кылган сатуучуларга арызданып, аларга нааразы болуп, мыйзамдуу сатуучулар да алай нааразычылык акцияларын өткөрүп жашап. Бирок бул бир чубактын жуусундай эле ушуга чейин чогуруп келген маселе да. Ушул Ош базары боюнча деги эле бул базарды мындай иретке келтирсе болобу? Сиз жаңы ишке киришип көрдүңүздөр да албетте. Анан ушул боюнча кандай иш алып барайын деп жатасыз, ушуну айтыңызчы. Ош базар, эми Ош базар негизи 30 жылдан бери эле көйгөйлүү маселе. Ош базарда тазалаш бир ушундай эле жаркыратып биребиз дегенден эми пока мындай карманып туралык. Бирок биз иш чараларды баштадык. Мына бир жумадан бери тазалоо иштери жүрүп атат. Жана стихийный торговля деп ошол турган адамдар өтө алышпайт. Ошолор менен ошол эле ичинде өзү негизи көп эле мен ошо анализдедим да. Базардын ичинде местасы барлар бар экен. Местасы бар. Бирок ичинден сырткары адам алдыда турганды жакшы көрөт да. Сыртка чыгып алса соода батыраак эми проходимость ба, өтү неме көп да. Ошон үчүн ошолор чыгып алгандар көп экен. Биз аларга азыр түшүндүрүү иштерин айтып, биз мына милиция органдары менен эрте менен саат 8:30'dan баштап тазалоо иштерин жүргүзүп атабыз. Бул тапшырма мэрия тарабынан да болгон. Максатбек Шекербековичтин катышуусунда мына Ош базардагы хос субъектилердин хозяиндерин чакырып жыйын кылдык, өткөздүк. Келиңиздер эми. Эми 30 жылдан бери ушундай болуп, дагы деле ушундай боло береби? Давайте биринчи өзүбүздөн баштайлы. Давай тазалап неме кылалы, иш алып баралы. Эми биз азыр кагаз түрүндө да ушундай ар бир хос субъектилерге ушундай неме кылдык. Азыр мэриянын чечими менен өздөрүнүн территорияларына кагаздарды даярдадык. Эртең саат 11'de хос субъектилерди дагы чакырдык. Алар менен сүйлөшөбүз. Ошол ар ким өзүнүн территориясын карасын. Например, мына Бешсары. Бешсарыда турбайт. Турганды охраналар чуркап келишип, кайрып алып барып тазалап коюшат. Себеп дегенде Бешсарынын тегерегине камера коюп коюшкан. Ичинде отурушуп эле охраналар камерадан көрүп туруп эле могул чыкты деп эле барып кармап штраф салып немелерин алып ошон үчүн катышат, ал жерге турбайт. Ошондой маселени биз дагы азыр көтөрүп атабыз. Ошол территорияларга биз Кудай буюрса жакында камераларды да коюп беребиз. Ошол учурдан пайдаланып ошол нерсени да айтам. Анан жана Бешин Алиева Токтогуладагы көчөдө көрүп атасыздар, машина кирсе чыга албайт, адам кирсе түртүшүп эле акыбалды көрүп атасыздар да. Ошол учурдан пайдаланып могу дыйкан базар ачылды. Дыйкан базар ачылды. Ошол жака соодага мыналы жакында жана жармеке да кылып беребиз. Ошол дыйкан базардын жетекчилери менен бүгүн эле сүйлөштүм, келишти. Биз жармеке кылып берейлик.
ошол жака айтып деп биз дагы туура түшүндүрүү иштер. Эми дыйкан базары иштеген базар да, мурун иштеген дыйкан базарын канчалык мал Сары Өзөн ачылгы чакты дыйкан базары эле да. Дыйкан базардагылар баары жогу Сары Өзөнгө кетип калышкан. Эми ошол жака бир могу Токтогул көчөсүндө Бешиналиевада турган ошол жерде көчөлөрдө соода кылып аткандарды учурдан пайдаланып айтып кетким келет. Ошол жака барыңыздар эми. Көчөнү бошотуңуздар. Көчө мамлекеттик көчө болуп. Мындай башаламан соода кылгандар. Аларды кандайдыр бир тийиштүү кызматкерлер камкордук алып келет. Албетте мындай тийиштүү келишимдердин негизинде ошон үчүн алар кетпей жатат. Ошон үчүн бейкабар иштеп жатат деген нааразычылыктар көп айтылып келет эмесби? Туура, туура. Андай бар экен. Эми аларды баягы колунан кармабагандан кийин кыйын экен, бирок айтыш кыйын. Бирок ошондой мен эми мен эч ким тааныбайт да азырча. Субботабасын кече жамгыр жаап атканда зонтик алып алып өзүм кыдырып жүрдүм. Эч ким тааныбайт. Неме кылып жүрөм да, базарда кирем, бирөөсүнөн барып ошол көчөдө соода кылып аткандан биринчи барып соода кылдым. Соода кылып кандайсыз, жаксызбы деп жанына туруп бирөөнү күтүп аткан адам болуп анан акырын сурадым менчи. Эже бул жерде мен да турайын дедим эле. Кандай кылсам, ким менен сүйлөшсөм болот? Кантип мен сага канча төлөймүн десем, ал эже айтып атат, эми атын айтпай эле коеюн. Көрүп атса күлсө керек, неме дейт. Сен тура берсең өздөрү келишет акчага дейт. Сен тура берсең келет, анан эл катарында берип коюп тура бересиң дейт. Ушинтип эле туруп ушундай нерселер болуп атат да. Анан айтыңыз, кимдер келди десем, жок, бизди айтпа деген. Биз айтпайбыз кимдер келгенин, бирок келип алып кетишет, бизден жыйнап алып кетишет. Деп ушундай нерселер болуп келген да. Эми буну жашырганда эмне алып келишкен. Эми ошол нерселерди токтотуш керек да. Мен ошолорго жыйындарда дагы ошол органдарга жана ошо хос субъектилерине, хозяиндерине, ошолордо иштеген адамдардын бар жогун айтып атам, давай токтотойлу, болду эми, давай деп. Ошол эле малда ошол соодагерлер дагы мисалы алар дагы ошол жашоого акча табалы, киреше табалы, үйдү багалык деген максатта иштеп жатышат. Анан алардын бул жерде мындай укугун кандай карап жатасыздар? Ошол соода аянтчасын мисалы башка жака көчүрүп сунушта ошол сунушту айтып атпаймынбы? Азыр бизде дыйкан базары ачылды. Ошол жерде места бекер азыр. Бекер бир эки айга бекер эми карап эки ай деп атышат. Алар эки айга бекер эме кылып келишсин, соода кылышсын. Ушул жерде места бар. Үстү жабык, жашынакай месталардан азыр келип алып неме кылсын деп атат да. Анан ошол жака барып соода кылса, анан сиз жанагы айтып аткан соодалы алардын тергилиги, ооба. Эми мындай болуп атат да, Ош базарда профсоюз бар, алардын жетекчилери бар, коомдор бар. Эми ошолордо моундай маселе бар да, например, биз эсептеп көрсөк 1000ге жетпеген адамдар турат экен немеде. Бирок ошол эле мезгилде 10 000дин тегерегиндеги ичиндеги соода кылган адамдардын да немесин ойлош керек да. Элестет, алардыкы деле, алар мыйзамдуу, акчасын төлөйт. Соода кылайын дешсе эле, берки эле сырттан эле соода кылып алып атышса, анан аларга деле кыйын да. Эми баары мыйзамдуу болсун деп биздин мамлекет башчыбыз дагы мыйзамдуулук келди, мыйзамдуулук орнотойлу деп алды эле сунуштап атат. Биз деле айтып атабыз, эми ушундагы элдер туура түшүнүш керек да. Келиңиздер, кой эми шаарды жүзүбүз болгондон кийин бири бирибизге түшүнүп жардамдашып, бир адамдын колунан эч нерсе келбейт. Андан көрө жапа тырмак түшүнүү менен кабыл алып ошол нерселердичи. Эми тиргилик өтөт. Кудайым ырыскыны түгөнгөн күнү анда бүттү. Эми Аллахым өмүр берген күнгө чейин ырыскын эми кантип эле ошол. Эми мен ойлойм, бир 1000 сом, 2000 сом ашыкча соода кылаттыр ичинен сырттагылар. Бирок ошол ичиндегилери менен бирдей эле дейм да менин оюм. Жашынакай эле турса аларды эч ким деле кубалабайт, эч ким деле курткасын айырбайт. Ушундай случайлар болуп атат. Бүгүн бир эже келип туруп, мен курткамды айырып койду, ким төлөп берет деп. Анан неге сизди айырып койду курткаңызды десем, ошо көчөдө соода кылбасам жашынакай эле неме кылбай эле келип жулкулдатышат, курткамды айырып койду дейт. Эми эже эмне кыл дейсиз дедим эже. Курткамды берейинби сизге, мениңиз курткамды берейин десем, жок, өзүм тигип алам, просто неме жазайын, арызданайын деп, бугуму чыгара албай келдим акыры дейт. Эже кечирип коюңуз, эми сиз да туура түшүнүңүз деп, ага жашына түшүнсөм түшүндүрдү эжечи, түшүндү эже. Түшүнүп туура, бизге эми порядок керек да деп аябай жылуу кабыл алды кайрачы. Биринчи көзүнө жаш алып башкача болуп келди.
Мүмкүндө ошол Ош базардын эмеси көйгөйлүү маселе чындап баябай көйгөйү чоң. Жакшы, рахмат Руслан мырза. Анда эмесе биздин программанын кыска жарнамалык тыныгуу маалы келип калган экен. Биз маегибизде ошол жарнамадан улансак. Бешинчи каналдын түз эфиринде шаардыктар программасы улам жатат. Бүгүн биз Борбор калаанын Ленин районунун ишмердүүлүгү тууралуу маек кылып жатабыз. Студиябызда конокто аталган райондун акими Русланбек Тагаев. Жаңы катарыбызга кошулган көрөрмандарыбызга эскерте кетелик. 0312 59 20 70 телефон чалуулар үчүн жана WhatsApp номерубуз 0709 92 10 20 иштеп жатат. Биз бүгүнкү темабызга байланышкан суроолоруңуздар бар болсо күтөбүз. Руслан мырза, ушул WhatsApp номерине абдан көп суроолор келип калган экен. Ошолорго да көңүл бөлүп койсок, саламатсыздарбы дейт. Ош базарынын тегерегине унаа токтотуучу орундар абдан аз. Патрулдук милициялар эвакуатор жардамы менен унааларды алып кетип жатат. Парковка маселеси качан чечилет? Рахмат дейт. Бизге азыр парковка жетекчиси дагы жаңы жетекчи келди. Буюрса биз мынал понедельниктен баштап деп атам, биринчи күндөн баштап биз дагы чогуу сүйлөшүп, чогуу чара ошол парковка Ош базардын тегерегин анда карайбыз дедик. Мындай буюрса биз жерине чыгабыз дагы. Жерине чыгып ошол патрулдук службаларга дагы биз чтоб күчөтүшү талап коебуз. Сөзсүз ошол жакта эки катар, үч катар туруп алышат. Машина өткөнгө эме болуп атат, ыңгайсыз болуп ошол жагын сөзсүз карайбыз, буюрса сөзсүз карайбыз. Жакшы, рахмат. Дагы бир суроону окуп берсем, саламатсыздарбы дейт. Ассалам алейкум. Фучиктен түз жол чыгарабыз деп базарды көчүрдү, Лев Толстойго чыгарып койсо абдан жакшы болот эле. Бул боюнча сиздин оюңуз кандай дейт? Туура, туура. Өзү Фучиктен Московскийден чыккан жол бар, ачылган. Андан кийин через жана железнодорожный жолдон эстакада менен пландалып атат, буюрса ал боюнча мынал келаткан жылдары ошол маселелер көтөрүлүп атат мэрия тараптан. Эгер ошондой ачылып калган болсо дагы бош эмелер бошойт го дейт. Ал эми ошол жалпы Ленин району боюнча кийинки жылы кайсыл көчөлөр оңдолгону жатат, ошол боюнча да айта кетсеңиз. Азыр бизде оңдолуп аткан көчөлөрдөн мына азыр жогору жакта Ашар көчөсү, Чертейкова көчөсү, Жайыл Баатыр көчөсү, мен ошол жерлеринен чыктым. Анан могул Пишбектин дагы бир көчө. Ошол үч көчөнүн мына 30 октябрда ал көчөлөр ачылат буюрса. Анан кийинки жылга да титулга дагы бизде 5 көчө, общий 10 көчө каралган болчу 2021-ге. Ошонун 9 көчө каралган болчу, ошонун 4-ү бүттү. Бүтүп атат, мына октябрда бирөө бүтүп Ашар көчөсүн өткөзүп беришти. Мына кече жакында эле мэр Айбек Жанышбекович менен ошол жерине чыктык. Бүтүп аткан менен ал баягы Кытайлардын китайский грант боюнча эме салынган жолдор. Анан 3 көчө бар, 3 көчө 30 октябрга чейин бүтөт, анан 5 көчө калган, ага кошуп дагы титулда дагы көптөгөн көчөлөр кирет буюрса. Мына азыр мына жашоочулар деле өздөрү деле баамдап атат, что көп көчөлөр жасалып атат.
на жогору жакта азыра атап айтып өткөн көчөлөр бүтсө, буйурса, алардын узундуктары 1 километрден кечейиндери бар, 1 километрден ашыктары бар. Эми ошондой эле результат болуп турса, бул жакшы нерсе да. Көчөлөрүбүз ошондой болуп жакшы өзгөрүүлөр бар, буйурса. Жакшы. Дагы бир суроону окуп берсем, Салматовдору дейт, муниципалитетке суроом абдан көп. Шаарда айрыкча Ленин районунда сел саяктар абдан көп. Ошолорго кандай чараларды колдоносуздар? Качанга чейин социалдык өйгөйдү милиция кызматкерлери сел саяктар менен иштеп жүрө берет? Негизи соц кызматтар иштеш керек эле да. Бул муниципалитеттин түз милдети эмеспи дейт. Туура. Ну, сел саяктардыкын эми бизде сел саяктар мына Ош базарынын, мисалы Ош базарынын тегерегинде барып эле ошол жерде эме кылышат. Эми ал жөнүндө да азыр биздин иш пландарыбыз бар. Буюрса азыр мындай болот деп мен эме кылбай турайын, бирок өзгөрүү болот. Ошолордун биз ошол чара көрөбүз сөзсүз сел саяктарга. Эми аларды бир жакка үйүн алып кете албайт экенсиң, эми аларга бир шарт, биринчи шартын түзүп беришти ойлонуш керек го дейм. Менин деле оюмда турат ал нерселерчи. Аларга эми баягы түшүндүрүү иштерин айтсаң деле түшүнбөйт. Молодая гвардияга барып паркка жатып алышат, Ош базарынын тегерегине жатып алат. Ал эми терс көрүнүш, бирок иш алып барабыз буюрса. Жакшы, дагы бир суроо ушул эле Ош базарына тийиштүү экен, бир нече көрөрмандан келген экен. Ушул атың Өчкүр Кулиева көчөсү качан тазаланат дейт. Кулиева көчөсүнө жакында милициялар тура турган жайды ачылды. Ошол жерге именно Кулиева менен Рыскулованын кесилишинде. Ошол жерге милиция көзөмөлдөө органдары үчүн салып, мына демирчилик кылып кут курулуш компаниясынын демирчиси менен салып берди. Эми буюрса ошол жерде, себеби ал жерге туура эле курулду. Көп могул жашоочулар билбесе керек, мына кечээ жакында деле мына соц сетилерге чыкты, что ошол жерге ачылганы. Ал жерде себеп дегенде жанагы Москвага кете турган, башка шаарларга, Россия өлкөлөрүнө кете турган, башка областтарына кете турган автобустар, ал жактан келе турган маршруттар ошол жерге келет экен. Ошондой случайлар бизде ошол жакта талап тоноп талоолор көп болот экен да. Анан талап тоноолордон случайлар болгон экен, что Москвадан бирөө или Новосибирскийден деди ошо бирөөлөр келип ошол жерге, анан кийин баалыскы жолдон жол автобуста чарчап келген адам баягы келип ал жери маршруттан түшүп, анан бир камокко кирип 100 грамм ичип, анан ал жерден бирөөгө жолугуп калып, анан алга акчасын алдырып берип, акыры өзү бомж болуп кеткен ушундай случайлар бар экен да. Мен ошо органдардан айтып берип да, биз именно ушул жерди карадык дейт, ушул жерде ошондой болбош үчүн порядок деп. Эми ал жерге жанагында 360 градус ала турган камераны коебуз деп атат. Онлайн аркылуу күнү түнү ошол жерде Кулиева Рыскулова десе ошол жерди көрсөтө турган кылып, ошол жерде жанагындай туура эмес жолдо жүргөн кыздар иштейт экен. Ошол нерселерди көзөмөлдөө үчүн именно ошонун кесилишине курулду. Ошол жерде жылуу жумшак ушул жерден көзөмөлдөйбүз. И буюрса жанагы камераларды коюп алсак, мен ойлойм ал жерде эми бир аз болсо дагы жанагындай талап тоноолор азайып, масса адамдар бир аз болсо да чочулайттыр. Эми органдын адамдарынан бизде ошол жерде өзүнүн эмеси турса, зданиясы турса, анан бир аз ойлоноттур, камера карап турса, азыр ошол төрт көчөнүн прям көчөгө коебуз деп атат, чтоб моундай тегерете ала турган кылыпчы. Анан жарыктандыруулар ал жерде бар, жетиштүү жарык немелери, көчөлөрү, анан күнү түнү онлайн болсо жакшы болот. Жакшы, дагы бир суроо келген экен, расмий тилде келген экен, окуп берип койсоң, Исламбек мырза. Здравствуйте, дейт, я хотела задать вопрос по поводу дороги на улице Чукморова и Молодая гвардия. Ремонт производили еще 3 года назад. Мы выходили в прямой эфир и просили бывших работников мэрии обратить внимание на ремонт дороги. То есть нет аллеи для нас к школе номер 8. Наши дети идут по дороге вместе с проезжающими машинами. Со стороны садиков нет аллеи, а рычная система также не функционирует. Деревья еще ранним летом высыхают, сделано очень плохо. В августе здесь был сбит мальчик, шедший с сестрой
центра обслуживания населения, прямо на перекрестке. Просьба доремонтировать аллейку к школе. Дорога находится с Бишналиева на Чокморова. Чокморова. Сізге ыңғайлы тілде жооп берип койсоңуз болот. Чокморова, Бишналиева. Бул Чокморова көчөсү менин билишимче абдан көп убакыт ушул ремонттолгондо ушул жана подрядный ишкананын кемчилиги болду, абдан көп убакыт ремонттолду. Акыр аягы ремонттолду дагы, бирок чындыгында эле чекесинде тротуарлар жасалбай калган да. Тротуарлар жок азыр. А бул жерде бир нече бала бакча бар жана ошол көрөрманыбыз айтып кеткен 8-нче шаардык мектепте жайгашкан. Чокморова Бешеналиеваны мындай кылабызчы, мен ушул жакшы элис эме кыла албай атам. Көчөсүндө жайгашкан да. Түшүндүм. Биз анда мына берген немелерге телефондору сиздерде болсо керек, биз алалы да байланыштырып выезд кылалы, жеринен көрөйлү. Ошол жеринен мен ушуну жазып алайын, отметка кылып. Жакшы, бизге көрөрмандын номерунан кийин берип коеюн эсептейин. Жакшы, рахмат. Дагы бир суроону окуп берсем, саламатсыздарбы дейт. Кечээ автобустарга, маршруткаларга адам батпай, тыгын көп болгон ушул Ленин району, ошону качан чечесиздер дейт. Чындыгында эле ушул адам абдан көп жайгашкандыктан транспорт көйгөйү дагы бул Ленин районунда абдан курч турат. Ооба, азыр бизде мындай болуп атпайбы? Мына маршруттук каттамдар көбүнчө менчиктер болчу. Азыр ошо көбү иш таштап кетишкен. Баягы жол киренин немесине чейин чыдашпай көбү ишин таштап беришкен. Ошондон биздин маршруттук каттамдар да азайып кеткен. Мына жер жерлерде бул вопрос аябай көйгөйлүү вопрос. Бир эле ошо Ош базардын тегерегинде эмес, бул жаңы конуштарга каттабай барбай калды. Ошон үчүн азыр бизден Өзбекстандан жаңы автобустар да келип атат буюрса. Ушул жана 1 ноябрдан баштап жол кире да кымбаттайт. Жол кире да 1 ноябрдан баштап көйгөйлү. Биз ошол мына немеде жыйында, мэриянын жыйынында ошол кабыл алышкан, фракциянын жыйыны болгон. Ошондо дагы ошол жол киренин 1 ноябрдан баштап кымбаттап калды. Кымбаттаган себеби что күйүүчү майлардын немеси эми баарыбызга белгилүү болуп турат ал нерсе. Эми прям эле 20 сом болуп мындай неме болгон жок, 15 сом, 11 сом болуп ошондой неме болду да. Анда Куба немесине баягы кыймылдаткыч, машинанын кыймылдаткычына карап туруп эсептешип ошондой неме тарифти коюш беришти. Анан эми ошол автобустар келсе, могул газ менен жүрө турган баягындай автобустар азыр дагы канча автобус мэрияга көп автобустар да буюрса жакында келип атат уже. Мына келип калат жакында, буюрса келип калса да мен ойлойм ошол барбай калган ошол жанагы конуштарга айтып атпаймынбы, иш таштаганда көп маршруттар каттабай калды азырча. Көп эле жаңы конуштарга жетпей атат. Ошолор көйгөйлөрү абдан чоң. Мен ошо мен айтып атканым себеби, биз кыдырып жер жерлерине чыгып атабыз да, ошо чыкканда эле ушул маселелер көбүнчө болот да. Биздин маршрут дагы вроде бы каттап атты эле, азыр вообще каттабай калды, качан каттайт деген суроолор аябай көп болуп атат. Ошол эгер ушул автобустар келип калса, биз ошол мэрия жактан ошол немесин картасы менен каратып ошол жактарга билдиребиз. Транспорт боюнча дагы бир көрөрманыбыздан суроо келген экен, ошондо окуп берип койсом үйрөтүлө. Ак Өргө Coca-Cola линиясындагы 6-нчы автобусту качан көбөйтөсүздөр? Жарым саатта бир келет. Лущихина, Гагарин көчөсү менен кетчү дагы маршруттарды кошсо болбойбу дейт. Ошол эле ушул туура айтып атат. Ошол Coca-Cola айтып аткан азыркы немеси жанагындай болуп атпайбы? Мен азыр эле саат 4-тө ошол элдер менен жолугушуу болду. Ошол Coca-Cola тарап, Бишбек тарап, ошо МАПтын жетекчилери менен мектепте жолугушуу болду. Ошол жашоочу, ошо Coca-Cola тарапта турган жашоочулар да келишиптир, ушул суроону беришти. Биз ошондо дагы ошол жана транспорт жетекчилеринин дагы бизде өкүлдөрү отурушту эле. Алар ушундай так маалымат беришти да. Аларга жакында бизге буюрса автобустар келип атат, биз ошолорго жөнөтүп сөзсүз баягы таштап койбойбуз. Ошол кайсыл баягы каттап аткан жерде кайсыл жерлер статистикасы бар да, кайсылар чыгып таштап кеткен, ошолорду карап туруп ошолорго көбүрөөк бөлүп беребиз жер жерлерине деп. Ошол WhatsApp номерине абдан көп суроолор келип жатат. Ошо
ушул акимге түз сурообузду берип калсак деген көрөрмандар абдан көп. Ошондон жетишип дагы окуп берсем. Саламатсыздарбы дейт. 4-чү шаардык больницанын маңдайында Дагестанская деген чакан көчө бар. Ушул көчөдө централдык канализация жок, газ дагы кирген эмес. Шаар болгону менен айылдагыдай эле жашоо. Кышында түтөтүп от жагабыз, участогубуздун ар кайсы жерине дааратканага каза берип тажадык. Ушул маселени чечип бере аласыздарбы дейт. Бул жанагы 4-чү көр больницанын деп атабы? Ошонун маңдайында дейт. Ошонун маңдайында ооба, өзү ал жакта канализация өткөн. Канализация бар, просто менин билишимче алардын глубинасы жооп бербейт да. Менин билишимче бул 1 метрге жетпеген эле глубинада өтүп кеткен, ошон үчүн көп көчөлөр, үйлөр ал жерден центральный турбай өткөн. 200-дүк турбай өткөн. Мен ошол сферада да иштегенмин, ошол шаардын эмесинде. Ошо мен билгенимди айтып берейин, что ошондойдон те арча бешиктен Жайыл Баатырдан барып ылдый 4-чү көр больницага кеткен круговойго чейин ошонун жээги менен кеткен 200-дүк 53 жок 200-дүк болуш керек турба кеткен, центральный бар, бирок ошол ылдый жака барганда ал жактын жанагы тереңдиги жооп бербейт да. Мен ошол жерде бул учурда азыр мынал көр водоканал, биздин шаардык водоканалдан булардын планында бар экен, аларды баягы кайра реконструкция деп биз аларды 200-дүк турбаларды общий эле алып салып 400-дүк 300-дүк алмаштырабыз деген да. Бул айтылган, былтыр айтылган. Былтыр мен ошол Корбада каналдагы тийиштүү балдар, тааныш балдар менен ошондой проекти бар экен. Ошол тендер ойнотулса катышабыз деген мен билем да. Ал жакта авария болгон, мен ал жактын глубинасын эмнеге айтып атам? Себеби терең деген. Ал жерде авария болгондо бизди чакырганда биз барганбыз. Ошондо өз көзүм менен көргөмүн. 200-дүк турба уже көтөрө албай калган. 200-дүк турбанын ичин менен толло суу агат. Уже алмаштырып уже аны эми жакында мына арча бешиктин үстүнөн канализациялар бүтүп атат. Арча бешиктин жанагы Шералиева көчөсү, Чортекова көчөсүнөн жасалды. Чортекова көчөсү асфальттанып атат. Былтыр мурдагы жылы канализациясы бүткөн центральный. Ошолор 150-дүк турба менен алып түшүшкөн. 200-дүк турба менен алып барып кошкон, эми аларды көтөрө албайт. Ошон үчүн аларды биз ошол 200-дүк турбаны 300-гө 400-дүк турбага алмаштырабыз деген да. Буюрса мына немеде планга кирип калат го дейм. Алмашып калса анда ошолорду кошсо болот жана тегерегиндегилерди. А негизи эле ушу дагы кайсы жаңы конуштарга ошол жылы болобу, келерки жылы борборд канализация кошулуп калышы? Канализация азыр могул агордо мына неме жактарда азыр жүрүп атат канализация. Эми канализацияны мындай да, биз ушу элибизден айланып эле кетейликчи, мындай эле айтайын да. Эл өзүнүн жаны менен өздөрү акча чогултуп салышат. Канализацияны в основном мамлекеттен, эми мамлекетибизде азыр мындай кырдаалда акча эми мамлекеттен да болуп калар буюрса. Мамлекеттен деле вообще болбой атат дегенден алысмын. Болот, тендерлер болот, мамлекеттен ОУКС деген бар. ОУКСтан ошолордун көзөмөлүндө алар тендер өткөзөт. Тийиштүү фирмалар уткан болсо ошолорду көзөмөлдөп, ошолорго акча бөлүнөт. Бирок көбүнчө элдер өздөрү көчөлөрүнө эми центральныйды ОУКС тартып берет. Мамлекет тартып берет. Өзү көбүнчө центральныйларды баягы технадзорлордун көзөмөлү менен, лабораториянын көзөмөлү менен мамлекет салып берет. А кички көчөлөрдү жашоочулар өздөрү киргизишет да, ички көчөлөрдү. Ошон үчүн мына Ак Ордодо, Ак Өргөдө, Арча Бешикте аябай чоң масштаб жүрүп атат азыр канализациялар деген эме. Dreamstroy деген фирма иштеп атат азыркы мен билгенден. Ошолор буюрса мен ойлойм дагы ошол көйгөйлүү маселелер чечилип, анан мына суу боюнча сууларды дагы бизде баягы элдер, жашоочулар өздөрү тартып алышкан сууларды. Баягы центральныйга барып эле кошуп алып эле өздөрү тартып кеткен. Аны Горбата канал баланска албай атат. Биз ушул жөнүндө мен чыкканда деле ушул вопростор көп берилет да, баланска албайт. Авария болсо чакырабыз, келбейт эч ким деп. Азыр мына Нурадил Авазовичтин токтому чыкты. Мына азыр эфирден да пайдаланып айтып коеюн.
токтому чыкты. Эгерде баланска өтөлек болсо дагы суулар, эгерде суулар жарылып калган болсо, эгерде чалсаңыздар, шаардык водоканалдан келип жасап беребиз деп алар жакында мына 3-4 күнүндө болду ошондой токтом чыгарып берди. Рахмат Мурадил Авазовичке, что түшүнүп неме кылып атат. Эми баягы өздөрүнүн балансын алайын дейт. Алар көрбө да канал деле алалы дейт. Алардын алайын десе исполнительный съемка деп коет, баягы съемкасын жок. Анан баягы өздөрү тартып алышкан. Ошодон неме кылып эле жүрүшкөн да. Эми элдердин баягы аябай көйгөйлүү маселеси ушул болуп аткандыктан макул ошол баланска алгы чакты дагы биз чыкыргыла, эми биз кызмат көрсөтөйлү деп токтому чыкты. Жакшы, Русланбек мырза. Анда эмесе тилекке каршы ушун менен биздин эфирге бөлүнгөн убакыт аягына келип чыгып кетип калды. Бирок ошол WhatsApp'ка келген суроолор абдан көп. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, биздин студиябызда дагы бир жолу көргөнгө кубанычтабыз. Биздин ушул эфирге келип абдан кызыктуу маек куруп бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Бул шаардыктар программасы болду. Бүгүн биз Борбор калаабыздын Ленин районунун ишмердүүлүгү жөнүндө аталган райондун акими Русланбек Тагаев мырза менен маек кылдык. Программаны мен Гүлзат Иманова алып бардым. Саламатта калыңыздар.